Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, кыргызстандык бир туугандар. Жалпыңыздарга Алай элинен салам айтабыз. Биз Алай эли азыркы Баткен областындагы болуп жаткан кырдаалды угуп, көрүп туруп, аябай ичибиз ачышып, жүрөгүбүз ооруп турат. Мекендештерибиздин окко учканын угуп, бул жакта чыдай албай турабыз. Урматтуу мекендештер, биз дагы Алай эли жөн карап турбайбыз. Жардам беребиз болушунча. Азыр биз Алай районуна караштуу Кеңжылга айылынын тургундары колдон келишинче акчалай жардамдарын берип атышат жерге. Ошон үчүн биз мына Алай районунун акимиятынын астына чогулуп бүт продуктта акчалай жардамдар ушул жерден чогулуп атат. Биз азыр ошол чогулган акчанын Кеңжылганын жашоочуларынын аманаттарын жеткириш үчүн ушул жерге алып келип тапшырып атабыз. Мына жигиттер эсептеп атышат. Азыр толук санын эсептеп чыгарып беребиз. Бул жерде ушинтип бул жакта өзүңүздөр бара албасаңыздар дагы колуңуздардан келген жардамды берип атканыңыздарга урматтуу Баткен эли, Кыргызстан бүт сиздер менен бирге. Сиздер жалгыз эмессиздер. Биз дагы карап турбайбыз. Күч келе турган болсо, биз өзүбүз дагы даяр турабыз. Өзүбүз дагы барганга аракеттенип, уже ишке жарактуу. Бул жерде жигиттерибиз даяр турат. Кеңжылган блогер. Ошону кошумуз. 610 8600 Нарбек келди 10600 6500 35 ming 10 bo'ldi. Biz bay 200 ming olbat qo'shim bilan turib qo'ygan. Bay 35 ming qancha dedilar? 270 dedilar. Mana 10 deb qo'yna. Bu yoqqa 10 deb. Ошондо канча болуп калды азыр? 35 ming 200 so'm. 10 bo'ldi. 35 ming dedi. 35 ming. 35 ming. 35 ming сом сиздерге өттү. Болду. Аманатыңыздар жетти туугандар. Аманатыңыздарды алдык, чоң рахмат. Урматтуу кыргыз элим, бир жакадан кеңири немеден кол чыгарып, ынтымак болуп, башка коңшу айылыңыздарыңыз айтыңыздар. Кыргыз эли ушундай кыйынчылык убакытта, башыбызга кыйынчылык түшкөндө бирибизге жардам берип, ынтымак болуп, илгертен Алай тарыхыбызда Алай эгемендигибизге көп демелер кылган. Ушул жардам берип жатат. Кандай ризамыздар кабыл болсун.